Bu mıyzam dolboru сайттарды көзгарандысыз маалымат каражаттарын каалаган учурда эле маданият министрлиги жаап салуусуна тоскоолдук жаратат. Анан процедураны таталдатат. Келип эле жабылсын деп эле мындай жаап салганга болбойт деген мыйзам долбоору. Ошонун мындай өзөгү ушул да. Биз ошол карап чыкканга, аны негиздеп бергенге, анан соттун чечими менен ошонун бардыгын мындай өзүнчө бир бул процедура мындай бир топко созулат. Жөн эле мындай бийлик каалаган учурда каалаган медиасын жаап кое албайт. Бирок мыйзам долбоору боюнча колдогон депутаттар бар. Аларга рахмат. Бир 20дан ашуун депутат азыр колдойбуз деген ойлорун билдиришти. Бирок тилекке каршы колдобойбуз, жоопкерчилик болуш керек деген депутаттардын саны көбүрөөк. Биз аларга дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүбүз керек. Көбүрөөк иштешибиз керек. Сөз эркиндигинин, массалык маалымат каражаттарынын, көз карандысыз медиалардын керек экендигин коомго. Биз аларга дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнгө аракет кылабыз деп ойлойм. Бирок чын эле жанагы көпчүлүк биздин кесиптештерде ушундай пикир бар. Эмне каалаган жаза беришеби, чектеш керек, мындай тартипке чакырыш керек деген ойдогулардын саны көпчүлүк. Мына бүгүнкү күндө ушундай. Бирок биз дагы иштешибиз керек. Мурдагы чакырылышта деле ушундай бир эркиндикти, адам укуктарын бир мунуткан учурларда бир 10 чакты депутат гана калчу, бирок азыр көбүрөөк болот деген менде ой бар. Бул мыйзам долбоорун кабыл албасак азыркы тенденция абдан кооптуу. Эми ушул эгемендик алгандан бери ушул кызмат кылып келаткан бүт Кыргызстанга мындай абдан сиңген азаттык сыяктуу чоң ири медиаларды, эл аралык медиаларды жаап салуу аракеттери, ишмердигин токтотуу аракеттери болуп аткандан кийин башка көз карандысыз сайттарды жабуу коркунучу да турат. Боло берет экен. Мына бүгүн азаттыкты жаптык, эртең башка сайттарды да жаап коюуга мүмкүнчүлүк бар экен. Көрсө маданият министрлиги эле бир кат жолдоп туруп жаап кое турбайбы, оңой эле турбайбы? Биз мына буга чейин бийликтердин эмнеге башы жетпей жүрдү экен? Биз мына жолун таап алдык, бир кат менен жаап коебуз деген ушундай бир өнөкөт пайда болушу мүмкүн. Бүгүн азаттык, эртең мына мен чындап ушундай кооптонуп бар. Башка көз карандысыз сайттарды жаап салуу коркунучу бар азыр. Мыйзам ошого жол берет. Мына ушундай тилекке каршы учурда жашап жатабыз. Анын үстүнө мына журналисттерди, эркин журналисттерди, блогерлерди суракка чакырыптыр, милицияга жанагы сурак берип чыгыптыр деген бир мурда бир чоң резонанс, чоң жаңылык болчу. Азыр кадимкидей эле көрүнүш катары кабылдалып баштадык баарыбыз. Бүгүн баланчаны чакырыптыр, кечээ тигил суракка кирип чыкты эле деп. Мына ушундан кийин бизде журналисттерде дагы өзүн өзү чектөө пайда болушу мүмкүн. Кой мен унчукпай эле коелучу, кой мындай жумшак эле улуп коелучу, кой көз жумуп коелучу, анткени бизди да чакырышы мүмкүн деген проблемалар болушу мүмкүн да. Биз ошого жол бербешибиз керек деп ойлойм. Мындай көз карандысыз сайттардын кандай бир кыйынчылыкка дуушар болушуна жол бербей баарыбыз чогуу аракет кылабыз деп ойлойм. Эгерде коомдук көзөмөл болбосо, эркин медиалардын көзөмөлү болбосо, бийликтер каалаганын кылып баштайт. Мына Кумтөр боюнча бир 3 мектеп куруп кое турган каражатка эмеректерди мебель сатып алган мисалычы. Андайлар эгерде азыр көз карандысыз медиалардын баары жабылса, андай окуялар күндө болот. Бийликтегилер бир туугандардын баарын жумушка коюп баштайт. Каалагандай өткөрөт. Аэропортту каалагандай кылат, мегакомду каалап, бүт мыдыр эткен керектүү нерсенин бардыгын мындай өздөрү каалагандай кылышы мүмкүн. Диктатуралык бир жолго мындай багыт алышы мүмкүн. Ошон үчүн ошондой учурда көз карандысыз медианын, журналисттердин ролу абдан чоң. Кыбыр эткендин бардыгын мындай жана чычканга кебек алдырбагандай кылып көзөмөлдөп турган эркин медиа сөзсүз керек.